Эгерде аялың билбей калса, кыянат кылууга мүмкүнчүлүк, жол, шанс болуп калса, кыянат кыла белең? Туурусун айт. Аялың билбейт десе, жок, кылбайт элем, себеби аялым көрбөйт, бирок тияк көрүп турат дейт экен да. Ошого окшоп, сиз эмне кыймыл аракет кылсаңыз, баардыгын Кудай Таала өзү көрүп турат. Арызданбаш керек, шүгүр кылыш керек. Деди дедилерден алыс болуш керек. Анау мынандай деди, мынау мынандай деди, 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 дедилер уланып кете берет да. Кээде аял кишиде башка бирөөнүн сөзүн ташыгандын кереги жок. Башка бирөөнүн күйөөсү аялына мындай подарка кылыптыр, машина подарка кылыптыр, анын деди дедилердин кереги жок. Сиз семьядагы бир жансыздар, түшүнүп турасыз күйөөңүздүн абалын. Түшүнүп туруп эле аркасынан мынтип башын кага бергендин кереги жок. Баардыгы болот, жайында болот. Айтылган нерселерден жакшыларына амал кылып, жамандарынан жа бою качып, ак жолду ак көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип этсин. Арамды арам билип, арамдан качышыбыз керек. Ак жолду билип, ак жолдо жүрүүгө аракет кылышыбыз керек өзүбүз.